Ассалам алейкум, балам. Мен 70 жаштагы кампирмин. Мен аябай жаман оор абалда калдым да. Мен Бишкекке неберемди алып барып, ырдап турган баламды өлтүрүп, колума салып беришти жалда. Өзү балаңыз эмне болгон? Менин неберем, мен инвалид кызым төрөп, ошо инвалид эле, бутумунда кыйшак жүрөт эле да, ортопедический. Жалга бардым. Жалга барсам, ошондой балдар анча мынчасы операция болуп отуруптур. Анан кийин менин балам дагы ушинтип операция болот да десем, андай болбоду да, карашпай койду. Операциядан чыккандан кийин: «Ой, менин балам, карагыла, өлүп атат, өлүп атат», — десем дагы, салбаңдатып, өлгөндөн кийин көтөрүп, реанимациясы 250 метр наракта экен, үчүнчү этаждан түшүп, самтырап, доктур өзү көтөрүп алган. Барып, анан реанимацияга мени киргизишпей коюп, гипстерин алып, «Биз колубуздан келгенди жасадык, өлүп калды», — деп койду магачы. Эми атайын өлтүрүп коеюн деп өлтүрбөсө керек. Балаңыз канча жашта эле? 10 жашта. 10 жашта алып, буту... 10 жашта ырдап бийлеп аткан баламды өлтүрүп коюшту, өлтүрүп эле коюшту, карабады. Градусниги дагы жок, кислород жок экен, ал жерде эчтеке жок экен. Анан кийин болбой турган болсо, мал доктур эмес го, мал доктурлар эми айтат: «Мына малды сойсо болот, мунуну сойсо болбойт», — дейт го. Балаңыздын... Булар эмне, мал доктурчалык эмеспи? Балаңыздын аты жөнү кандай? Мен суранам, айланып кетейин, балам, садак болоюн. Балаңыздын аты... Ошо неберем бар эле. Балаңыздын аты жөнү кандай эле дейм, небереңиздин? Тургунбаев Кудайберди. Өзүңүздүн атыңыз ким, фамилияңыз? Мен Сыдыкова Сурмамын. Ушунун бутун оңдоп коеюн, башка эч кимим жок. Ушунун бутун оңдоп койсом, өзүн өзү күтүп калабы экен. Мен болсо карып калдым, мынантип 70ке чыгып дедим эле да. Десем, андай болбоду. Мен жалгыз калдым. 70ке чыкканда жок дегенде ушу майрык баламан, балам өлүп калды. Жакшынакай ойнотуп апарып, өлтүрүп алып келдим. Кандай кылаарымды билбейм. Ошо министрлер деле эмнеге ошо доктурларды болгонун болот деп, болбогонун болбойт деп ушундай кылгыла десе болот эле да. «Ой, кара», — дедим, «карагыла, менин балам өзүнө келбей атат, өзүнө келтиргиле, оозуңан чыккан сумманы берейин», — дедим. «Эмне десең кылайын», — дедим. Десем деле карашпады, укташты. Ким деген врач эле? Врачты тааныйсызбы? Ооба, бир түрк врач. Анан кийин азыр атыям эсимден чыгып калды. Ушундай болду. Ушуга эмне кылаарымды билбейм, балам.